Эй, шеф, каякта жүрөсүңөр? Мен суранбадым беле, кечиктик. Деле болбойт да. Камсанама, баардыгы жайында болот. Алчалды баласасан колдо. Эмне чуулдап атасыңар? Эмне чуулдап атасыңар? Иә. Э, мен тетиякта айылдын маселени чечейин деп жүрөм мен деген. Каражанды каршылып жүрөм. Экинчиден, начальство не опаздывает, а задерживается. Орусча сүйлөп. Кагылайын, кыргыз элим. Атайын силердин көйгөйүңөрдү, маселеңерди угайын деп атайын алдыңарга келдим. Айткыла маселеңерди. Эй, маселе момундай. Айтчы, айтчы, айтчы. Нан кымбаттады. Кошуна айылга карап келип атабыз. Кылыч, турчу ордуңан. Сен уялбай нанды эмнеге кымбат сатып атасың сен, иә? Эми мага наабайчы кымбат алып келсе, кымбат сатам да. Наабайчы, турчу ордуңан. Эй, тегирменчи мага унду кымбат берип атса, кымбат атам да. Эй, мына, көрдүңөрбү? Эгерде могул жерге 20 эле киши калыптыр. Кол коюп берсеңер, 20 сайын айрым жер эскертпек. Акырын ченең. Акырын кылачы. Эй, айланайын таке, могу айылдын ырыскысы болгон, элдин ырыскысы болгон алакандай жерди кертип, кертип тияка бияка сатып атсаң. Эй, эртең сен экөөбүз өлгөндө эмне, жер жок да, тиги Төрөмүштүн огородуна көмөбү бизди, я? 2 сотик болсо аягын аткан. Эй, туура айтат, мен Сен кошулам. отурчу, сен отурчу сен. Не? Отур сен. Кагылайын, кыргыз элим. Дасторконуңарда бышып турган беш бармактын эти бул яшу менен ооруган малдын эти экенин билесиңерби? Ошонун баарын сатып аткан жердин касапчы экенин билесиңерби, я? Ой, эми кеп мында эмес да, кеп мында эмес да. Анан эмнеден анан? Унду кымбат сатканданбы? Айылда күнүгө эки мал сүт өчөт. Ой, мен тегирменди кантип иштетем эми, ой? Сүт өчөт, эмне кылам анан? Эй, эй, кудайды карасаңар боло, эй. Отурган бөлмөбүздү карачы, жып жылуу. Светибиз болсо жаркырап күйүп турат. Эй, бул свет күйүп эле турат. Тетиякта счетчиктен тиги замка эле куруп экен зымбасын дей берет. Ишенбесеңер, жүрү, менин аркама баргыла. Мен башымда оңдо, бас, оңдо берем өзүмөн азыр. Тигине чымында болгонум менен. Жөн эле пилдей кылып бас.